Урматтуу туугандар, урматтуу Баткен облусунун тургундары, урматтуу Аксай айылынын Токташ айылынын тургундары. Мен сиздерге Бишкектен биз атайын жолугушуу үчүн келдик. Мына Кудай буйруп биздин келгенибизге облусубузда дагы Баткен облусунда өкмөт атайын ыйгарым укуктук өкүлү алмашып мына жаңы жетекчибиз келди, алардын орун басарлары келди, начальник УУД алмашты, бардык бардык ушул облустун жетекчилери алмашты. Биз бул эмненин кабары берет, бул деген ошо мамлекетибиздин башчысы, мамлекетибиздин президенти Садыр-Кожо Жапаровдун Баткен облусуна көңүл бөлгүчү курабыз. Баткен облусунун боюнча биз так жана көптөгөн жумуштар аткарабыз деген өзүнүн сиздерге берген убадасы бар. Ошол убадаларын аткаруу негизинде ушул жумуштар башталып атат. Кудай буйруп иштерибиз ийгиликтүү болуп, эл журубуз тынч турса, ушул жакынкы аралыкта да сиздер коомубузда болуп аткан өзгөрүүлөрдү, жакшы жака болуп аткан өзгөрүүлөрдү сезе баштайсыздар. Так, азыр эми мен болсо өзүңөр жакшы билесиздер, улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы катары, андан сырткары мамлекеттик комиссия бар. Чек араларды тактоо, демаркациялоо, делимитациялоо боюнча ошол комиссиянын жетекчиси катары силер келип отурат. Мен эмне үчүн мындай тез келгенимин себебин силерге түшүндүрүп коеюн. Себеби жакынкы күндөр эле биздин коомубузда ушул акыркы 10 күндө коомубузда чек ара маселеси тез тез көтөрүлүп, чек ара маселеси боюнча ачык сөздөр айтылып, коомубузду мындай бир чаң токолоңго салган сөздөр айтылып, андан сырткары чынында ушул чек ара боюнча көптөгөн проблемалар бар экендигин билип туруп, ушу силерге алдыңыздарга келип, көптөгөн сиздердин суроолоруңарга жооп берип, чечимдерди кабыл алып кетейин деп келдим. Урматтуу туугандар, өзүңүздөр жакшы билесиздер, мамлекетибизде бүгүнкү күндө Баткен облусунун Тажикстан биздин коңшу мамлекетибиз менен чектешкен жеринде бүгүнкү күндө 460 километрге жакын такталбаган же болбосо чечилбеген бүгүнкү күндө чек арабыз бар. Бул эң чоң ушул оор участокто, эң мындай бир кыйын участокто калды да. Өтө оор мындай бир сүйлөшүүлөр боло турган участокто. Бирок буларды оор деп эле биз таштап койбостон, Кудай буйруса булардын баарын чечебиз. Булардын баарын чечебиз. Ушул коңшу мамлекет менен биргеликте, алар менен ынтымактыкта, достукта, дипломатиялык тарзде сүйлөшүп отуруп чечебиз. Эки мамлекетте мындай орусча айтканда государственная комиссия по границам, мамлекеттик комиссия бар. Так, ошол эки мамлекеттик комиссия сүйлөшүп, ал жактан бир 20 адам, бизден бир 20 адам ошонун башчысы менен сүйлөшүп отуруп, акыры анан ошол маселени чечкенге милдеттүү болот. Бул маселе жөндөн жөн мындай бир күч менен, кайсыл бир тараптын күчү менен чечилбейт. Сөзсүз сүйлөшөбүз. Сөзсүз биз акылдашабыз, макулдашабыз, макулдашып туруп акырынан күч чечебиз. Кантип эле биз мына өзүңүздөр билесиздер, мени көптөн бери жакшы билесиздер, көп жылдардан бери Садыр-Кожо Жапаровду жакшы билесиздер, президентибизди. Кантип эле ушул мамлекеттин башына турган ушундай адамдар биздин жерлерибизди өткөндө мына провокация кылып айтып атышпайбы? Мына Садыр-Кожо Жапаровду келип жерди сатып өлүптү, мына Ташиев келип жерди сатып өлүптү деп кантип эле өзүбүздүн бир билметтүү жерибизди бөгөп коебуз? Кантип эле биз жөндөн жөн эле ушул кайсы бир ойлонулбаган чечимдерге, элге каршы чечимдерге кол коюп калайлы? Андай эч качан болбойт. Андай эч качан болбойт туугандар. Ошон үчүн мындан эч кыжалат болбоңуздар. Силердин кыжалатчылыгыңарды алайын, кыжалатчылыгыңарды токтотоюн деп атайын келдим. Коомубуз ар түрдүү сөздөрдүн бөгөт коеюнду. Биз чек араны таштап коюшту, мына убада берген эле чек ара чечебиз деп, чечпей таштап коюшту деген көптөгөн сөздөр
Dün ben uğu attım. Bar özgürlüğü uğu attılar. Anda emes. Hürmet bolganlar, anda emes. Biz bu birlikte bir nesen utup alıp, bir nesen tartıp alıp kirgen jokpuz. Bu jerge bizge birlikte sizler berdiñer. Ошо силер берген бийликти Кудай өзү ушул Алла Таалам берген мүмкүнчүлүктү, элдин берген бийлигин элге кайра иштетип, элди правда чечүүгө биз милдеттүүбүз. Эч качан силер кыжаат болбошуңар керек. Ошо комиссиянын үстүндө, чек ара комиссиясынын үстүндө. Мына мен турам. Комиссиянын үстүндө ошо Атай Садыр Нургожоевич экөөбүз сүйлөшүп, ал ошол бая кандидат президент болуп жүргөндө Президент болуп шайлана электеле сүйлөшүп, өкөт ушул маселени чечкенбиз. Эң оор жерге, эң кыйын жерде, эң чечилбеген ушундай элди көйгөйү тамырлуу болуп турган жерге барып жетишибиз керек деп турам. Ошондуктан ал киши мени ошого дайындаган. Анан эми бирок муну тез эле бир 10 күн, 15 күндө, бир айда, эки айда чече кое турган нерсе эмес экен. Бул жөн-жөн чечилип кетпейт экен. Ал үчүн силер да жардам беришиңиздер керек. Силер жергиликтүү жашоочулар бизге мындай басым көрсөтүп, же чечесиңер, же болсо силерди андай кылабыз. Же чечпесеңер мындай кылабыз деп бизге басым көрсөтпөстөн кайрадан бири-бирибизге жардам берип иштешибиз керек. То есть силер бизди коркутуп, анан биз келип иштебешибиз керек. То есть биз силерден коркуп элден коркуу эмес. Эл мени жаман сөз айтат экен, эл мынтип муну иштебей койсом же барбай койсом да кандай кылат экен деп эмес. Биз өзүбүздүн жүрөгүбүздөн чыгып, ушул элибиздин, журтубуздун мамлекет проблемасын чечебиз деп аракет кылып атабыз, муну чечебиз Куда кааласа. Куда кааласа чечебиз. Ошогон бир аз сабырдуулук кылып, бул жерде мына аксакалдарыбыз, урматтуу аксакалдарыбыз отурат, апаларыбыз отурасыздар, айрыкча жаштарыбыз, урматтуу жаштар. Кызуу кандуулук алдырып, ызычу боло бербегиле. Биз проблеманы билебиз. Көп нерсе мен айтылбайт. Көп нерсе мен айта албаймын силерге. Себеби, эгер да айтыла турган болсо, анда сыр болбой калат. Анда мамлекеттик сыр болбой калат. Анда аскердик сыр болбой калат. Мамлекетибиздин коопсуздугун сактоо үчүн, коопсуздугун камсыз кылуу үчүн биз бардык чараларга барабыз. Мамлекет биз үчүн, мамлекетибиздин жерибиз үчүн, биздин жашообуз, өмүрүбүз, бизде башка нерсе жок. Ошого силер эч кыжаат болбошуңуздар керек. Мына ушул Аксайдын тегерегинде, Аксай айылынын тегерегинде ар дайым проблема болуп келген жана ушул проблемалар дагы эле болуп атат. Кече жакында эле мына жанагы жайлоңор боюнча жер боюнча проблема болду. Аны чечүү проблемасын дагы сүйлөшүп атабыз. Мына жаңы губернаторубуз келди, мен губернатордон эле сүйлөй берейин эми. Мына жаңы губернаторубуз келди, Куда кааласа, бул киши жеринде, ушул жерде бардык проблемаларды чечиш үчүн атайын мына генерал губернатор деп ушул кишини алып келдик. Садыр Нургожоевич генерал губернатор жерге барсын. Бул то есть Баткен облусту ушунчалык кооптуу болуп кетти деп ушул кишиге мындай көңүл бурду. Суранды ушул жерге алып келип иште бериңиз деп. Эми бул киши дагы өзүнүн өмүр жолунда көптөгөн жолдорду басып өткөн киши, өтө мамлекет үчүн жанын берүүгө даяр болуп иштей турган киши. Куда кааласа ушул кишини жакшылап өзүңүздөр ынтымакта иштетип алыңдар. Кайсы маселе чыгат, тополоң болуп ызычуу кылбастан сразу өкүлдөрдү жөнөтүп, бул киши азыр күнү түнү силердин өкүлдөрүңөрдү кабыл алып иштегенге даяр. Күнү түнү иштегенге даяр. Ал эми мынабул Аксай айылы коңшу Тажикстанда мына Варуф айылынын тегерегинде көптөгөн проблемалар бар. Аны мен бул жерде сизге айтып бере бербейм. Бирок биз мамлекеттин чек арасын күчтөндүрөбүз. Кантип күчтөндүрөбүз? Эмне кылып? Кандай болот? Мына өзүңүздөр аны көрөсүз. Куда бийсе. Биз күчтөндүрөбүз. Бул жерде мына мен өзүм менен кошо ошол Госкомиссия по демилитация, демаркация мамлекеттик комиссиянын
Мен төрагасы болсом, мына төрагасынын орун басары Назарбек Нарматович бул кишини да кошо алып келди. Анан сырткары мына бул жерде чекара кызматынын башчысы погранслужбанын башчысы Буларбек Шарчевич алып келди. Буларбек Зарлыгович Шаршеевди алып келди полковник. Так, анан сырткары биздин кызматкерибиз Чыңгыз Маматулу мына бул жигит да ушул жерде ушул маселелер боюнча специалист учурларды атайы өзү менен кошо ала келди. Так. Эми эң урматтуу урмандар. Мына жайлыбыз качан чечесиңер? Чечеби бүгүн чечпейби? Деп бизди жанагыдай кокодон алып алгыла. Айтып атпаймынбы? Биз чечебиз. Кудай кааласа бул жерден булар моунду айландырса, биз бир жерден моунду айландырабыз. Жөн карап отурбайбыз. Так? Жөн карап отурбайбыз. Парган службаны биз азыр күчтөндүрөбүз. Күчтөндүрөбүз. Мамлекеттик саясат болот. Мындан ары жылына биз болгону жылына, урматтуу угандар, демаркация баягы эмеге чекерага зын тартуу боюнча мен ушул маселени бир мисалда айтып кетейин. Жылына бир 15 километрдин тегерегинде жүргүзөт экенбиз. 15 километр тегерегинде жүргүзөт экенбиз. Быйылкы жылда пландап атабыз. 150 километр. 10 эсе көп пландап атабыз. Мында эч бир жыл болгон эмес. Чекеранын бекемдүүнү быйыл 10 эсе баягы демаркация иштерин көбөйтүүгө аракет кылып атабыз. Агар заставаларыбыз боюнча, жана башкалар боюнча, ошол личный состав боюнча көптөгөн жумуштарды Кудай кааласа пландаштырдык жана буларды аткарабыз. Мунун бардыгын негизинен ушул жасай турган жумуштардын негизинен көпчүлүгү Баткен облусунда.